Урматтуу бир туугандар, амансыздарбы? Биз бүгүн Балашихадабыз. Балашиха МКАДдын боюнда, микрорайон Первая 4төбүз. Торговый центрдин мындай бурчунда ошол чайхана «Набат» деген бүгүн ачылып, бүгүн аябай эл көп. Бүгүн мындай айтканда той болуп атат да, бекер тамактар берилип атыптыр. 11ден баштап берилип атыптыр, уже мына 1:30 болуп калды. 5ке чейин бекер тамактар берилет. Бул жер мындай эле чайхана эмес, европейский, турецкий чайхана экен да. Мындай айткандачы, 24 саат бою иштейт. Мына биринчи филиалы мына Кашкардын жанындагы чайхана экен эле да, жакын эле жерге ачылыптыр. Анан бул жерде жанында бильярдный клуб дагы бар экен, 24 саат бою иштейт. Чай пай ичкенче келип, бильярд силярд ойноп, кеңири жыргап, чай ичип кетсеңиздер болот экен. Өзгөчө тамактары бар экен, туугандар. Эми баардык жерде эле бирдей го, аштар, башка килограммовый тамактарчы. Бул жерде өзгөчө тамактар дейт. Азыр биз менен бирге болуп тургула, улук тууганыбыз бир катар айтып берет, парковкалардан кеңири экен. Тууган, иштер жакшыбы? Жакшы, ака. Иштеп атасыңарбы? Ачылып алдыңар, эл менен амандашып аласыз бир. Ассаламу алейкум, туугандар. Биз ачылдык, чайхана «Набат», 24ге 7 иштейбиз. Европейский, уйгурский, турецкий тамактарыбыз бар. 24 саат бою иштейт. Ооба. Без выходной вообще. Ооба, без. Доставка барбы тамактарга башка? Доставка буюрса жасайбыз Яндекста. Качан ачылды бул ошондо азыр? Буюрса, мына бүгүндөн баштап. Бүгүндөн баштап иштеп Бүгүндөн баштады, а? 2 саат, эртеңден уже официально ишке түшөбүз. Эртеңинен баштап официал, 17 апрель, как положено иштейт, кудай кааласа. Завтрак, обед, ужин, бар тамактар болот. Элдер билгендей эле, бир уккандай эле, ар дайым киргендей эле келип атат да, эл көп. Каяктан реклама бердиңер жана айтсам, күлүп койду эле да. Эл бул масса күчтүү экен да мына жерде. Өзү тааныштарыбыз бар, Тааныштар, а? постоянно клиенттарыбыз уже 5-6 жылдан бери кухняшытабыз өзүбүз. Оный жерде «Нава» деген чайханабыз бар. Бул жерде килограммдый аштар, өзү восточный кухня бул жерде. Бул жерде европейский кухня ачтык, буюрса, иншалла. Жүрүң, бир катар көргөзөлүк анда. Чайхана «Набат», бильярдный клуб экөө бир жерде жайгаштыр да. Ооба. Мына эми, туугандар, бир эки күндүн ичинде меню чыгат дейт. Пока мына мындай кылып жармаштырып коюптур бул жактаргачы тамактарынчы, өзгөчө тамактары. Самсалар дагы бар экен, а? Жүрүң, кеттик. Экинчи этажга чыкканда эле бул жерде Мына менде жазуу бар, уже направление, там Көргөзөт. логопедибиз бар. Мына экинчи этаж чыкканда. Буюрса, сонун атмосфера болгон, как ресторан катары. Мына бул жерде жазылган, мына чайхана «Набат», европейский восточный кухня. Чыкканда мындай туура да, мына түздө кафебиз. Көрүнүп турат. Мына ушул жерден кире бересиздер, туугандар. Анан өзгөчө жаз келип калды, муздак муздак напитокторду, сокторду ичкибиз келип калат да. Мына атайын ошондой бармендер дагы бар экен. Жүрүңүздөр. Эми кудай кааласа, бир эки күндүн ичинде шириндик, торт, супуларды коет экенсиңер да мына Ооба, холодильник, а? Буюрса, бүгүн толтурабыз, уже эртеңден официально ишке түшөбүз. Бизде барда мохито, лимонад, коктейль, мороженое, баардык нерселер бар. Кофелерге чейин, а? Кофелер, Кофе ооба. аппараттар. Мына ушул жерден оплата наличный дагы, карта менен дагы оплаталар боло берет. Баардыгы терминалдар бар экен. Кооздугун өзүңүздөр баа бериңиздер, уютный экен. Мына көрүп атасыздар, өзгөчө люстраларда. Жакшы тапчамдары, кабиналары дагы бар экен. Ооба, кабина. Канча бар ошондо? Обязательно. Айлары Жетөө бар экен, келсе, а? Семейный келсе, отура берет. Канча адам бата турган жер эми бул чайкана? 200 посадка, я. 200, а? Ооба. Куран окутуу, той мааракелер болгон болсо, мындай скидка болобу бизден келгендерге? Именно бизден келгендерге жөндүрөөк кылып. Скидка кылып беребиз, ооба. Болбосо наркы жака, бул жерге болбосо тең, Ооба, а? конечно, бул жерде өзгөчө тамактарыбыз бар. Бансы бар турецкий, манди бар, шашлык, ассортилерибиз бар. Ценалар эми онча эле али кымбат эмес. Карманбап өзүбүз ценалер коебуз. Жок, койдун бутунан дегениңиз кандай тамак ал, кандай? Башкача деп Ляжка болот. Битте койду целый буту болот. Сыртында там рис болот, овощи болот, соустары болот томатный. Келип отуруп кетсе болот, 5-6 адам тоет. Ооба, жүрүңүздөр. Эми дасторконго мандаринден баштап алма, бананга чейин коюптур. Биз жана келдик эле, азыр адамдар кирип чыгып отуруп жана болуп калды. Мына сухофруктулар коюптур, үч төрт напитоктор коюптур. Жакшы. Ачылышы жакшы болуп атат. Көз тийбесин. Бул жагы ашканасы, кухнясы. Ооба. Бул жакта эми аз адам көп, бирок жогорку деңгээлде жасаптыр да, тазалыгы жагынан жакшы экен. А бул жагы? Уборный бул жак там. Эки бөлөк, женский, мужской. Ооба. Экиден төрт ичинде ажатканасы бар экен. Жүрүңүздөр, бул жерде жана эми бир кирип сурап койдук, кимди тартсак болот, бирөө жарым сүйлөп береби депчи. Мындай эле сразу барып коеюнчу. Сүйлөй тургандар бар азыр, мына. Мына өзүбүздүн богурсак. О. Каймак менен берилет. Бул бесплатный уже. Эмне, любой клиентке берилеби ошо? Ооба, любой клиентке киргенде каймак менен богурсак берилет. Бесплатный бул. Жакшы. Бул жакта дагы Эжелерибиз отурат. Эжекелер отурат. Бул жактан Бул бир жакта эжелерибиз жамаат. отурат. Бул жакта дагы бир жамаат отурат. Жакшы. Мына жердеги агабыз кетип калган окшойт, а? Могу жерде отурат. Сүйлөп берем деди эле, кана? Могу жерде. Азыр мына эжеден тартып алайынчы. Экөөбүз сүйлөп берсин атайын. Кыргызстандан конок болуп келген экен балдарым. Ассаламу алейкум, эжебиз мына. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Экөөбүз сүйлөп бересиң, бирок ачылышка туура келип калыпсыз, а? Тамактарды алып коюшкан окшойт. Чай пай ичтиңизби? Ооба, кылдык, ооба. Иштериңиз жакшы? Жакшы, шүгүр, өзүңөр жакшы иштеп жүрөсүңөр. Чайкана кандай экен, эже, биздичи? Чайкана Аллага шүгүр, жакшы, ихсан кылып атыптырлар менен мына насип кылып, Аллахым, келип калдык. Тамактары жакшы экен, баардыгы жакшы, сонун. Уютный экен, а, мындай? Уютный, кеңинен жакшы, баардык условиялары жакшы. Тынч болуң, эже, рахмат. Көбү негизи тартынып. Ооба. Ооба, рахмат, Көбү эже. негизи Келип туруң, эже. Ишиңиз ийгилик. Майли. Мына жерде акам сүйлөп берем деген акам барып Могу кетти. жерде отурат. Экөөбүз сүйлөтөйлүк агабыз да. Ушундай чайкана экен, туугандар. Бүгүн ошондо 6 саат бекер тамактар берилип Ооба, атат. 6 саат аш берилет. Салат менен, напитка, там фрукты, баардык нерселер берилет, конфет там. Азбеке. Экөөбүз сүйлөп бересиз, шеф. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Көрүп аткан бир туугандарга тамактары боюнча бүгүн эми ажиотаж болуп атат, бирок жакшы жетишип атат да, официанттардан көп экен. Иншалла, достор, мына бул Нават бир биринчи чайхана эмес бул. Канча чайхана жылдап иштеп жүргөн, мына совхоз Первомайда ылдыйда 2-3 жылдан бери баардык биздин тамактарды жеп жүргөндөр ошончо адам. Таксисттер баардыгы өзүбүзкүлөр билет. Наваттын эң жакшы тамактары, ал жаңы тамактар кошулуп атат. Лагмандар, куурдактар, баардыгы менюлар чыгат. Башкача, өзгөчө мынандай меню өтө көп. Тамактар, мынандай стейк же шашлыктер, баардыгы болот иншалла. Совхоз Первомайды баардык адам билет, Первомайдагы Нават. Бул Наваттын өзүнүн мына экинчи чайхана, мына жердеги. Наваттын совхоздун өзүндө экинчи чайхана. Клиенттер, баардыгы келген меймандар жакшы билет иншалла. Бул жердин тамактары Наватка карап, Наватка келе бересиңер иншалла. Ишиңиз ийгилик, ака, тынч болуң. Алла барак. Бул жактан бармендер атайын муздак муздак мактоолорду жасап берем, азыр көргөзөм деди эле. Ооба. Досум. Мактоо даяр болду, шеф. Бир көргөзүп коелук бир туугандарга. Бериңиз. Мына, туугандар, бул жерден даярдалган мохитонун эки түрүнү көргөзүп коелук сиздерге. Аябай муздак, муз менен дегендей өзгөчө, азыркы күн ысыганда жыргап жыргап ичсең болот. Баалары боюнча айтып кетсеңиз, кандай мохитолор булар? Клубника мына груша. 350 сомдон булар. 350 сом. Ооба. Мына ичсеңиз, маза кыласыз да. Азыркы моментке өтө жакшы. Өзгөчө тамактардан ичип кетиңиздер мынадан. Кандай чай бунуңуз? Ягодный чай, Ягодный мына чай, а? фруктовый чай очень өтө полезный бул. Канча түр чай бар эми ушундай чайлардан? 10 хил түрү бар. 10 түр. Лимонады бир 15 түрү бар. Мына күндү ичиле, туугандар. Ана ичип көрүңүзчү. Ооба. Номерлерин коюп койдум, адрестерин жазып койдук мына. Өзгөчө тамактардан номерине жазган болсоңуздар, онлайн менюсу бар, жөнөтөт, таанышып, анан заказ берип, келип жеп кетсеңиздер болот. Анан жанында бильярдный клуб дагы бар. Эми бильярдка келген адамдар чайга келет, чайга келгендер бильярдка келет дегендей. Ооба. Ооба. Биргеликте, ынтымакта, жакшылык күндөрдө жолугуп жүрө берелик. Полный көргөздүк менин оюмча. Ошол, туугандар, мына ушул жакта жашагандар, адресин эмне дедик эле, кайсыл район дедик эле? Балашка. Балашка жактарда, а. Улица 4. Ооба, Балашкада негизи биздикилер көп. Менин досторумдан жашайт бул жактачы. Ошол калганын сүйлөшүп аласыздар, туугандар. Жакшылык күндөрдө жолугалык. Мына өзгөчө чайкана ачылды, группалар менен таратып коюңуздар. Бүгүн келип Эхсандан даам сызгандар болсо, комментарий жазып коюңуздар, телебиз боюнча, башкасы боюнча. Негизи көп жерде ачылышта элдер жетишпей калат негизичи, мына теле албай калат да. Бүгүн бирок өтө көп официанттар, башкалар. Башкалар менен өздөрү жүгүрүп жүрүп кызмат кылып атат. Ошол акыркы сөзүңүздү сүйлөп койсоңуз болот болсо. Урматтуу клиенттарыбыз, бүттөштөрүбүз, келиңер, чай ичип, тамак жеп. Бизде европейский тамактар бар, стейк, шашлык бар, тамактар бар. Бул жерде детский площадкалар бар бул жерде. Торговый центрдеби? Ооба, торговый центрде магазин бар, экспресс, красный, белый, баардык нерсе бар. Келип, балдар эметип коюп ойнотсо болот, тамак жесе болот. Парковка бесплатный экен ошол Ооба, жакта. Парковка бесплатный. Тегин экен, ооба. 24ке 7 иштейбиз. Көрүшкөнчө, туугандар! Келип чай ичкендер болсо, комментарий жазып коебуз. Ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты деп ушул жерге коюп койдум.